Кыргызстандын футболдук курама командасынын Азия Кубагына биринчи жолу катышып, өз тайпасында 3-чү орунга жетип, плей-оффко чыгышы ошондой эле Бириккен Араб Эмираттары менен болгон оюнда атаандашынан кем калбай мыкты ойногону кыргыз футбол ишкооздорун ышыктандырды. Кыргызстанда футболду мындан ары да өнүктүрүү менен эл аралык ири мелдештерди чоң ийгилик жаратса болот экен деген үмүт пайда болду. Ал үчүн эми эл аралык стандарттарга жооп берген чоң стадион курулушу керек деген пикирлер арбыды. Өлкөнүн негизги спорттук аренасы болуп эсептелген Бишкектеги Дөлөн Өмүрзаков атындагы стадион 18353 көрүүчүгө ылайыкташтырылган. Демек, бул эл аралык стандарттарга туура келбейт дегенге жатат. Инфраструктурасы жагынан башка стадиондордон артта калган бул жердин эскилиги жетип, акталбай, сырдалбай, кароосуз калгандай ал турга кээ бир отургучтары сынып минтип жараксыз абалга келген. 2015 жылы Кыргызстан менен Австралиянын футболчуларынын беттешинде ушул эле трибуналарга көрүүчүлөр батпай, жүздөгөн оюн ишкооздору билет алганына карабастан мелдешти көрө албай калышкан. Стадиондун тосмосунан секирип кирип, чет элдик күйөрмандардын оозун ачырган кыргызстанды көрүүчүлөрдү милиция кызматкерлери да ооздуктай албай калышкан. Бул окуядан кийин жаңы стадион курулушу керек деген талаптар айтылган. Аянты 3 гектардан ашкан Дөлөн Өмүрзаков атындагы стадион өлкөнүн эң ири спорттук аренасы. Ал 1939-41 жылдары курулуп, 1963 жылы реконструкцияланып, 90-жу жылдары жыгач отургучтары пластикке алмаштырылган. 4 жыл мурда жасалган оңдоо иштери да бул объекти эл аралык деңгээлге жеткире алган эмес. Стадиондун жетекчилиги да жаңы спорттук арена куруу демилгесин колдорун айтат. Азия Кубогунан кийин сөздөр болуп атпайбы? Бизге бир жер бергиле, биз ушундай бир азыркыга шайкеш келген эл аралык стандартка ылайыктуу бир стадион курайлы деген сөздөрдү угуп атабыз. Может, мамлекет аны бир карап көрүп, бир жакшы эмне чечет деген ойдобуз. Белгилүү футболчу Кыргызстандын курама командасынын коргоочусу Азамат Байматов Азия биринчилигине бутун кокустатып алгандыктан барбай калганы менен команда үчүн жан үрүп, биринчилерден болуп өлкөгө жаңы стадион керек экенин айтып чыккан. Спортчунун пикиринде Кыргызстандын курама командасынын Азия Кубагындагы ийгилигинен кийин заманбап талапка жооп берген жаңы стадион курууга убакыт келди. Өнүгүш үчүн жаңы заманбап стадион керек. Стадион эле эмес, өзүнчө футболдук база керек. Кийинки мунду даярданыш керек депчи. Ошон үчүн мына Ташкентте эле Каримов маалында ушу Бунеткөр стадионду куруп туруп, жанында базар бул жерде курама команда эмес да. Эртең бүсү күнү азыркы поколениебиз бүтөт. Биз жаңы мунду өстүрүшүбүз керек. Азыр бирок мен балдарга дайыма айтчумун, биринчи жыйынтык кылалы, анан сурайбыз депчи. Ошондо татыктуу болобуз депчи. Азыр Кудайга шүгүр ошол күн келди. Эртерээк салып, эртерээк ошондой системаны курсак, эртерээк биз өсөбүз. Азыр ошондой деңгээлге чыктык, ошо деңгээлди сактап калышыбыз керек да, ошондо гана өнүгөбүз. Кыргызстан футбол федерациясынан билдиришкенде 20-30 миң көрүүчүнү батырган эл аралык стандартка жооп берген жаңы футболдук стадионду куруу үчүн кеминде эле 30 миллион доллар зарыл. Ал эми спорттун бир нече түрү менен машыгууга мүмкүн болгон ири аренаны курууга 100 миллион доллар керек экен. Стадион куруу зарылчылыгын Кыргызстандын футбол командасынын башкы машыктыруучусу Александр Кристинин былтырдагы НТС телеканалына берген маегинде билдирген. Есть две проблемы. Это финансирование. Кыргыз футболунда эки чоң маселе бар. Бул улуттук курама командаларын каржылоо жана материалдык техникалык базасын жакшыртуу керек. Мисалы, оюн өткөрүү үчүн чоң стадион жана машыктыруучу база түзүү зарыл. Эгерде мунун баары болбосо, анда жакшы көрсөткүчтөрдү күтүүгө болбойт. Учурда футбол боюнча курама команданын улуттук базасы, оюн талаасы, мейманканасы, ашканасы жок. Спортчулардын ден соолугун чыңдай турган борбору жок. Талап боюнча медициналык борбору да болушу керек. Бирок учурда футболчулар өз дымагынын күчү менен гана ойноп жатышат. Айрым маалыматтар боюнча футбол федерациясы заманбап футбол борборун куруу үчүн 10 гектар жер сурап өкмөткө кайрылган. Ал тургай стадионду куруп берүү үчүн эки өлкөнүн инвесторларына сунуш түшкөн экен. Бирок бул боюнча өкмөттүн пикири кандай азырынча белгисиз. Футбол федерациясы бул боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатканын билдирди. Көп нерселер, көп жерлер каралган болчу, ипподром да каралган болчу, шаардын чети да каралган болчу. Бирок эң мындай бир талапка жооп бере турган, ушу заманбап талапка жооп бере турган эң бир ушул ботаникалык бакча болгон. Анткени деген бир жакшы проект кылган элек. Азыр ошол ботаникалык бакчанын акыбалын баарыбыз билебиз. Кырдаалы мындай курч десек жаңылышпайм. Ошол жакты кайрадан жаңылатып бир каржылап ичине
ичине стадионду да мындай бир салабыз деген пикирлер болгон. Ал арада кыргызстандык футболчуларды колдоо үчүн өкмөткө үмүт артпай эле марафон уюштуруп, футболду өнүктүрүүгө салымын кошкусу келген оюн ишкоздорунун жардам менен каражат топтоп, чоң стадион курууга жардам берүү керек деген пикирлер айтыла баштады. Мындай демиргенин депутат Жанар Акаев да колдойт. Бир күндүк эмес, бир канча күндүк айлыгыбызды которгонго депутаттык фонддон бүгүнгү досторубузду же башка жарандарды дагы үндөгөнгө биз даярбыз. Өзүңүз билесиз, депутаттардын бир 70-80% бизнесмендер булар карап турбайт. Ошентип жапатырмак чечсек болот. Өз карамында сиз комиссия түзүп, ошолор ошол элден түшкөн каражатты караш керек. Анткени бизде эгерде каражатты өкмөт чогултат десек, анда элдер бербейт. Анткени өкмөткө ишенбейт бизде. Ошон үчүн көз карандысыз уюмдардан, жөнөкөй жарандардан, спортчулардан кылып эл ишенген кадыр барктуу адамдардан комиссия түзүп, акчаны ошолор көзөмөлдөсө жакшы болот. Азыркы тапта Кыргызстан боюнча 50 жетпеген стадион бар. Алардын бирөө да эл аралык стандартка жооп бербейт. ФИФАнын талабы боюнча Кыргызстанда мындай заманбап спорттук арена 2 жыл мурда эле пайда болушу керек болчу. Нурзада Сыдыкбекова, Алтынбек Каныбек уулу, НДС.